entrevista Banza Vilmalbeko. In blue from Kazakhstan, Zinger Zakir. Please welcome Ahmed B. Representing Georgia, Vladimir Gemkridze. Georgia. 79 kilogram salmaq çempirdik. Hazır finaldagi güreşe turgan balbandarды çakırıp jalat. Jergilikti diktar Şaşılba деп айта алабыз. Сөйлеген алгач колу медальдын жеңүүчүлөрүн аныктайды. АКМ де Мырза Жыргалбекулу Кыргызстан, атандаш Казакстандык Жигер Закиров. Алими экинчи колу медаль Надет Маратбаев Кыргызстан. Бибарс Нурлау алдагы Казакстандын өкүлү. Биз дал ушул күрөштү көрөбүз. Адилет Маратбаевка биз ийгилик каалайбыз. Адилет Маратбаев алгачкы черек финалда эле Хидир Сайпудиновко жеңилип калганын көрдүк. Эми Хидир Сайпудинов жарым финалда дагы ушул Бибас Нурилаулну 3-1 эсебинде утту. Чоң кыйынчылык менен эми бул беттеште буга чейинки күрүштөрдө эске ала турган болсок Нурилау фаворит. Бирок Адилет Маратбаевке биз ишенебиз эми ошол өз өлкөсүнүн өз өлкөсүндө көрмөндөрдүн коштоосунда жакшы бир жыйынтыкты көрсөтөт деп. Бибарс Мырза жөнүндө сөз кылсак, Нурлау Ибрагим Мустафа турнирінде быйыл Египетте 10-чу орунду ээлеген. Жаштар арасында дүйнө чемпионатында 14-чу орун, 2021 жылы өспүрүмдөр арасында Азия чемпионатында 8-чу орун. Мындан башка ири ийгиликтери жок бүтүн дүйнө күрөш уюмунун алдында өткөрүлгөн белдештерде. Алими Адилет Маратбаев быйыл чоңдор арасында Азия чемпионатына катышты, бирок ал жакта дал ушул Хидир Сайпудиновко жеңилип калган. Ал жакта дагы 8-1 финалда жана Адилет Маратбаев. Азыр эскертүү казак балбанына берилет. Бибарска Бибарс Нурлаулы. Нурлаулу деп койсок туура болот. Бибарсты акыркы 15 секунд кармаш керек. Ошондо гана жеңишке жетүү мүмкүнчүлүгү болот. Таламет эки каршы карама каршы килимде Мырза Жыргалбек уулу Жигер Закировко 0-6 эсебинде утулуп жатат. Бир упай Адилет Маратбаевко жазылат. Упай жок, абайлаш керек. Килемдин жанында атаандашы түртүп кетүүгө дагы мүмкүнчүлүк издейт ушул жерден. Алдына силкип жатат, абайлаш керек. Артына өткөрүп алды мына ушул жерде. Өзү ката кетиргендигин көрдүк Адилет Маратбаевдин. Бир упай Нурлауга. Каршылашын килемдин сыртына түртүп чыгаргандыгы үчүн. Бул салмакта мына эки балбаныбыз катышкан, экөөсү тең чейрек финалда жеңилип жана дароо экинчи күрөшүндө эле коло медаль үчүн күрөш жүргүзүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушууда. Бул жакта болгону 9 гана спортчу катышкан, ошол себептен чейрек финалда жеңилгендер дагы дароо көмүр жолчу беттеш өткөрбөстөн коло байге үчүн күрөшүүгө мүмкүнчүлүк алышкан. Биринчи бөлүк жыйынтыкталды. Эсеп 1-1 азырынча.
Кайро, Даро. Ушул жерден мойнунан кармап чабуулга чыгууну көздөдү окшойт. Адилет Маратбаев эми карама-каршы жалда кармаш керек, кармаш керек. Кармаш керек ушул жерде түшөнү. Түшө барбы? Жок, кремнин сыртына чыгып кетти. Ага чейин атайлап кремде сүрмө сүрүп чыгып кеткени үчүн эскертүү бериш керек менимче. Калыстар кандай чечим чыгарат? Азыр Каптал каласындагы өздөрүнө чакырууда мына ушул жерде чындап ката кетирди. Даро чечим чыгарышты. Партерде. Партерде күрөш уланат. 5-1 буга чейинки ыкманы 4 упайлык деп баалады жана ошондой эле эскертүү берилгендигин көрдүк. Ал эми коңшу кремде казак балбаны Жигер Закиров коло медалдын ээси болду. Эми экинчи коло медалды жок дегенде экинчи коло медалды алып калыш керек Кыргызстанга. 2 минут 22 секунд бар. 5-1 Адилет Маратбаев. Жакшы мүмкүнчүлүк жаралды ушул жерде байгели орунга ээленүү үчүн. Мойнун 1-5 керек. Бутка кирди, жетпеди жана артка өтүп кетүү. Контактка баргыла деп мына балбандарга эскертүү берүүдө жана бутка кирди, жетти, авалаш керек, авалаш керек. Ыкма толук аткарылбады. Эмнеге 2 упай? Бул жерде түшүнүксүз, себеби дегенде даалы тийген эмес. Ооба, бизге 2 упай. Ооба, кызыл кийимчен балбанга 2 упай берилген экен. Ошол эле кезде мына Нурулла уулуна дагы 2 упай кетти. 7-3. Эми артка өткөрбөш керек негизгиси. Жана туше ушул жерде мүмкүнчүлүк бул. Ай-ай-ай, өзү кармалып калды. 1-5 керек, 1-5 керек. Эсеп 7-5 дагы да болсо алдыда. Алдыда Маратбаев. Мындай рейтингтик турнирде байгели орунга ээлинүү дагы дайыма эле келе бербейт. Мындай шанс колдон чыгарбоо зарыл. 45 секунда. Албетте чарчап калгандыгы да байкалууда, бирок ушул жерде колдонуш керек. Атандаш азыр белден кармады. Ойлаш керек. Ай-ай-ай, 2 упай кетти. Жок, 4 упай. Челленджи басыш керек менимче. Ооба, бул жерде челлендж баскандыгы менимче туура. 4 упай бергендиги таң калыштуу. Кайталоодон көрөлү. Челлендж жеңди. Ошон буга чейинки эпизод үчүн ал 4 эмес 2 упай берди жана 7-7 чыкпаш керек кремдин сыртында. Чыкпаш керек акыркы 7 секунда. Кармаш керек. 2 упай. Маратбаевке. 2 упай. Челленджди дароо басты казак машыктыруучулары.
Yine azar challenge çıkaralat. Çoğu bir kedikte kaytalı onu görülü. Simonkul tabıldı ulu. Azar. Görülü kaytalı adamına. Şu жерде ыкмат жасаган, бирок ишке ашпады. Ишке ашпады, өзүңүздөр көргөндөй. Challenge loss жеңилди урматты көрмандар. Эсеп 17 жана вакыт бүткөн, вакыт бүткөн бул жерде казак балбаны нааразы болуп жатат. Бирок нааразы болгондун эч кандай кажети жок. Жеңиш биздин балбанда. Адилет Маратбаев рейтингтик мелдештин коло байгеси. Куттуктайбыз Азамат. Жана Кыргызстан үчүн дагы бир медаль. Kola medal al baygene Adilet Maratbaev Adilet Azamat aldıda emin bu salmaktağı finaldık gürüş alda kötü kızıktı bolorna gümönüm jok sevdiğinde dünyanın en güçlü balvandarı kirem üstünde gürüş Adilet Maratbaev men Bibars Nurula Ulu'nun ortosundağı karmaşta orna alan urun tutçularda görülü. Gelmiş dostlarımızla birlikte olan